UTRK Баткен телеканалы өз берүүлөрүн алдын көздөй түз эфирде улантпакчы. Биз болсо бүгүнкү эфирдин алкагында кутурма оорусунун коркунучтары тууралуу маектешели деп келип калдык. Берүүнү мен Назгүл Абдрахманова алып барам. Саламатсыздарбы? Теманы бизге экенин ачып берүү үчүн, биздин суроолорго жооп берүү үчүн чакырган биздин студиябыздын коногу Баткен райондук ветеринардык башкармалыктын башчысынын орун басары Бердешев Кочкарбай Дүйшөевич келип отурат. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Сиздер дагы биздин катарга кошулуп, эгер сиздерде суроолор болсо, анда узатып жетишип калсаңыздар болот. Биз сиздерди кызыктырган суроолорго эфир соңуна чейин келген коноктон жооп алып берүүгө даярбыз. Келимиңиз эмес Кочкарбай Дүйшөевич, биз ушул темадан алыс кетпейли, ушул кутурма оорусу тууралуу маалымат берүү менен маекти баштап алалы. Рахмат. Саламатсыздарбы, телекөрүүчүлөр? Мен бүгүн ушул өтө көйгөйлүү болгон кутурма оорусу боюнча маселени карап, ушул теледен элге кичине кайрылып түз эфир өткөзөлү деп ушундай немелерди уюштуруп атабыз. Мен кутурма оорусу боюнча айтып кете турган болсом, кутурма оорусу бул вирустук оору. Муну менен сүт эмүүчү жаныбарлардын баардыгы эле ооруйт. Андан тышкары адам ооруйт. Адам баласыны өлүмгө чейин алып бара турган оору, коркунучтуу. Анан кийин баягы природа начарбай деп коет, жаратылышта жапайы жырткычтар ооруйт. Алып жүрүүчүлөр негизинен ошолор. Анан үй жаныбарларынан негизинен алганыбызда ит менен мышык көбүнчө ушу жуктурат адам баласына. Анан оорунун эки формасы болот. Буйну тихий деп коет, баягы клиникалык белгилерге караганда. Буйны формасы да баягы мисалы үчүн итти ала турган болсок, иттин немеси өзгөрүлөт. Көрүнүшү өзгөрүлүп, көздөрү кызарып, ооздон ишлекей агып, анан эки жака чуркап, адамдарга тап кое баштайт. Башка жаныбарлар деле ошондой эле болот. Болуп анан мисалы үчүн мына бодо малды алсак, бөкүрөт, анан бирден бирге секирет, адамга тап коет, кол салышы мүмкүн. Майда жандык, майда малдар да ошондой эле болот. Анан тихий форма деп коет. Бул тихий формада баягы малдын аппетити жоголот. Жоголуп анан өзүнөн өзү баягы жүдөп, эч нерсе жебей, анан тамагы шал болот, бут колу шал болуп бир жерде жатып өлүмгө учурайт. Мунун эң коркунучтуу жери бул баягы жаратылышта мунун вирусу көпкө сакталат. Муздак жерлерде айрыкча мына мээнин чириндисидеги вирустар өтө көпкө сакталат. Анан ушу клиникалык белгилери боюнча көбүнчө мына итти алып барганыбызда иттердин оозунан тынымсыз шилекей агып калат да. Анан кийин көздөрү кызарат, үрөттөр өздөрүнөн өздөрү улуй баштайт. Анан биздин боя жарандар мына бодо малдарда көбүнчө ушу баягы кутурманын белгилери менен белгилери чыкканда муну баягы мал күйгө кел деп адаштырып алат да. Анан кийин барып баягы букаларга коюп, букага да жуктурушу мүмкүн. Ушундай немелер болот. Анан кийин кандай жол менен жугат адамга кутурма оорусу? Кутурма оорусу адамга шилекей аркылуу жугат. Баягы адамдын колунда же болбосо бир жеринде жараты болсо ушул ачылып калган терин ачылып калган жерлеринен жугат да. Жукканда дагы баягы кутурманын ыраза немеге келип баягы шилекей бездери толуп турган убакта тиштей турган болсо тери жугат. Анан кийин баягы бул нерв системасына жабыркыткандыктан баягы канчалык башка жакын жерде тиштеле турган болсо ошончолук тез чыгат да немеси, баягы клиникасы. Тез неме оору жугат, жугуп өзүнүн клиникасы чыгат. Чыгып анан кийин ошол бул жерде эң неме болгон жери адам баласын ошо өлүмгө алып келет да. Ушундай жактары бар. Коркунучтуу жагдай. Ушул жуккан күндөн тартып канча күн аралыгында же канча убакыт аралыгында билинет да белгилеричи? Эми бул ар түрдүү болот да. Аз жаңы мен айтып кеттим го, мисалы үчүн башка жакын жерден тиштей турган болсо мына колдон же болбосо мына моюндан тиштей турган болсо тез эле билинет.
klinikalık belirli. Bir gün. Virüs tez yetedi de, bayağı baş miyege. Anan bu oğurgan emin darla bol boydu. Virüs bayağı jürüngü öce bu olsun miyege kirgenden kiyin darla oğurluk bol boydu. Ana katıp başkalarına juhturba o joldoruminin saxtasa bol toşol adamdan başkaga tarabış üçün. Yeni oğurgan emilerin belirleri çıkartılan bolsa özünce bölüş kerek anı. Böyle bir özünce karış kerekti. Mal candık olsa biz özünce izolasyon kılıp durup özünce karayız. O şu azırmana itlerden ne mal oturan bolsa itlerdi 10 gün veterin artık közümelge koyuyoruz. Daha 15 gün geçeyim koyup karayız da. O şu oğak içinde bayağı belirleri çıkmasa itti znaçı taza deyip durup yemdevgü veriyoruz. Yemdeviz. Taza çıkmaya kalsa? Taza çıkmaya kalsa veteriner sanitarlık rejiminin egizinde attırıp alıp alıp küygüzöz dağı özünçü kündürüyoruz. Hemi hmm. Uşol bilinirse adamlar da kelip kalsa? Hemi adamların nemesini medikler çeçe tanı. Ama biz nemeyiz yok. Biz birok medikler men tığız baydan işte işteyiz. İşteyiz dağı eğer biz yaktan neme olsa biz adamlardı demek ki tez arada mediklerge kayrılılsın eskertip daha hiç tırkat alağız. Hmm. Alıp bir günden başta bağırıp mediklerge kayrılılığı yardım aldı ettirip yönetiyoruz oğlu kanalarına. Hmm. Anan andan alacağın medikleri özlerinin nemesini cesaytlar. Hmm. Ola, tur айттыңыз, ардактуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү эфирибизге медицина кызматкерлерин дагы чакырганбыз. Тилекке каршы алар жүйөлүү себептерден улам биздин эфирге катыша албай калышты. Биз дал ушул суроолорду мыналардан жооп алуу үчүн ушинтип белгилеген болчук да. Келиңиз ага, анда сизге тиешелүү суроолорду узата берели. Ушул Баткен райондук ветеринардык башкармалыгы ушул кутурма оорусуна каршы кандай иштерди жүргүзөт? Негизинен жыл сайын бекитилген планга ылайык эмнелер аткарылат? Эми кутурма оорусунун алдын алууда биз жыл сайын баягы жугуштуу ооруларга каршы өзүнүн планыбыз бар. Бир жылга бекитиле турган. Ошол планга киргизебиз. Аны квартал-кварталга бөлүп, ошо бөлүнгөн убакта айылдарда биздин жеке бет сервистерибиз бар, жеке бет врачтарыбыз. Ошолордун жардамы менен иттерди каттоого алып, анан кийин эмдеп иттерге паспорт беребиз. Паспорт бергенден кийин ошо паспортко жазылат. Качан кайсы ооруга дарыланды. Анан кийин жылыга бир жолу азыр мына азыр kış ayında, yanvar, fevral ayında уже biz itlerde, it mışıklarda kuturma orusuna karşı yemdep bitişiyoruz gerek. Uşulu vaka belirleyiz daima. Bir yılda Batken rayonu oyunca bultarı 2000 baş itti planga kirgizde gerek. Bu yıl 1200 baş itti kirgizde planga. Sebebi ittin başı azayıp etti. Yani ittin başı akarak tutup kirgizeyiz de biz. Kirgizde boşol nemelerge ayıldarda çeke veterinerde kuraştırığa dar dermek vaksinalarını veriyoruz. Bergenden kiyin alar it mışıklar darlagandan kiyin atçotunu biz alıp gel tavşırat. Bizim közüm öldü turat da daima. Uşul işler aklı ucu aksız cürgüzleri turalı da gaitir. Yeni vaksinanı memleket nesi yönen gelet vaksina. Aksasını memleket dölüyor. Birok bayağı yer yerlerde işte atkan bizden bir turaştarımız жеке бет врачтарда алар ушул неменин үстүнөн жашайттар. Эмдөө акылаттары дагы бекитилип берилген расинка бар, ошонун негизинде акылып ошонун үстүнөн жасайт. Бирок вакцина өзү бекер келет. Түшүнүктүү. Сиз айтып калыңыз ушул иттерди эмдөө боюнча вакцина боюнча, ал эми бул баардыгы паспорт берилет дедиңиз, э? Ээси бар иттерде, анан биздеги маалыматтардан адистердин айтымында бул кутурма оорусун алып жүрүүчүлөр катары көбүнесе ушул жолбун иттер саналат экен да. Ошол облуста бул боюнча кандай аракеттер көрүлөт ушул жолбун иттерге? Эми бул баягы ит багуунун өзүнүн эрежелери бар да. Биз берген баягы ветеринардык китепчеде жазылган. Ит кандай багыш керек, анан кийин кимге кайрылыш керек, кайсы убакта дарылатыш керек, баардыгын жаздырганбыз. Анан кээ бир жарандар бар, итти багып алат дагы карабайт да. Карабайт, бош коет, бир үйдөн бир үйгө өтөт, коргондон коргонго өтөт, жанагындай анан бродячий ит болот, короосуз ит болот дагы.
Açka kalandan kiyin talada kalat da. Halı banan kiyin oşalar bayağı da canağday cırtkışlardan, çöbörü, türküyü, karışkırı, şokşon nemilerden cuktur alışı mümkün. Sebebi olar emdilbeydi. Oşon için biz bayağı itlerdi harmonun ericelerini daim adamlarga düşündürüyoruz da it bakkandan kiyin itti bir yerde karmaş gerek, baylaş gerek. Anan kiyin tamağa karış gerek. Dep neme kılıp adamlarga düşündürü işlerini yürgüzüyoruz. Oşon da dağı barda arası da bayağı itini karabaya koyan yol bin itler var. Yol bin itlerdi bayağı itlerdi emdirden ötkürgündü tizmeye kılat dağı bizim veteriner uğraşları aile hükümeti göredi. Aile hükümetinde yılın başında bayağı sosyaldık meselelerine de şu maldan adamga çoğu çoğurlarga akça bölünüyordu. Bu jetten. Hatta en karacat bölünüyordu. Her bir aile hükümette yiğit atı uçuyu bir kadarlar var. Oşular çıkart dağı oşu yolbun itleri de atıp talağı alıp alıp su etmeyen yerge çunkur kazdırıp küyüzüp oşaları kömdürüp ziyansızlandırardı. Vetraşların katışılısında, bu yerde kemsiyen katışılısında akış yazılıp, açıotu bizge gelip çizme isminin tavşılırlardı. Şüntüp gözüm öldüp duramaz. Uşul çöbörü de bıçakşı istedip kaldınız, uşul jakındayla çöbörü işte balgan uçur turalı da gaydı ötsünüzü? Yemi bunu bardağıl edemeler uktuk şöyt, bizim rayon boyunca da ana ötkündü 24. yıldın 29. yanvardan 30. yanvarga karagan tünü oşul Suvaşı ayl aymağına karıştı Apkan ayılında şunday okuya oldu. Tüşten kiyin saat şu altılar çaması da Apkan ayılın yaşoğucusu Aşirup Mirlan degenin uyga çöğüp beri kiret. Kirip uyuda baylanıp turgan bir baş bodomu alının uyunun. Oğuzuna nankin başın tişteydi. Tiştep al yerden çıkkandan kiyin Jorobayeva Jarkınay degen uyga kiret. Kirip bayağı ayalın 70 baş toğu var eken. Oşol toğu kol salat. Kol salıp demek kılganda bul ayal barıp ajıratıp alam degen de ayalın özünün kolu men betin tişte olat. Anan kiyin iki iti var eken iki iti gene meklat. Al yerden çıkkandan kiyin tüngü saat 11:30-12 çamasında 30. yanvarga karagan tünü. Oşol yerin jaşoochusu Arkabayev Arkabayev Maysalbek degen din üyüge kiret. Kirip bul 5 yaşar Muminov Muminaliyev Bilal degen uğrunu eşik alıp çıkıp zahara kıldırgan alıp çıksa ve çöğü berkelet takıp balağa kol salat. Kol salıp balanı kötörüp jöneyim degen vaqta baru ajıratıp ajıratkan da özüge jawışat. Anan bayağı çöğü bermen alışıp getip üyden bıçak aldırı tattağı çöğü berin bıçak menin bulu öltürüp. Öltürüp anan oşol yerden başını kesip alat. Anan biz bu yerde vatken son aldık veterinat laboratuvarını tekşetken yüzde 30. yanvar günün ciğinti boyunca, protokolün ciğinti boyunca çöğü bölü kuturma ordusuna ordusunun organda anıktaladı. Anıktalgandan kiyin anan bizim başkarmalıktan atayın komisyon tüzüp ilikte yürgüzü için biz Apkan ayılına yönettik. Barıvalar bağırdığı oşol yerde medisinal hizmetkerler, ayıl başçıminin birge İlikte işlerini yürgüzdü. İlikte işlerini yürgüzdü. Kaç yerde yürgün, kimle kontak bulgun, kanday mal miyen kontak bulgun. Bağırdığını ilikte ak yazıp, anan bayağı cedi yıldırge düşündür işlerini yürgüzüp, eğer kontak bulgun nemeler olsa bizge aytınızlar. Biz şu aldın ala turgan çara yürgüzdüz, iş çaralar ne maklağızdığının geri bizge veret. Biz 31. yanvar günü Batken Rayonduk Memlekettik Administrasyası'nın aldığındağı yuğuştu epidemiya, epizotiyaya karşı çukur çara körücü komisyon var. Oşonun cinini ötkörüp, oşol yerde bardık kızmatlarga taşınmalar verilet. Bu yerde miyediklerge verilet, bizim kızmatka verilet, ançılık kızmatına verilet, içki işler kızmatlarına verilip, bardığına milletler çüktület. Anan kiyin
Cuğurtu kuturma borusunun ağzını alı boyunca 2 aylık veterinerlik karantin habiyat etledi. Yetli hazır o şonun üstü biz içalım var otağız. Bugünkü günde 80 baş karamal, 5 baş it yemde ödün öttü aldın ala. Bak, kümöndü cellerde. Anan kiyin 1 baş çöbörü, 1 baş bodomal, 4 baş it veterinerlik, sanitarlık vereceğinin neyizinde küygüzülüp kömdürüldü. Kömdürülü vakitleri cazılıp anantı bizge geldi, tavşırılı oturat. Anan kiyin hazırda közömel yürü otağat. Ancamca ne olgan yerlerde taktap altın alıp işlerini yürgüz otağız. O şölde bizim veturasyonuz var. Bizge küyünü ve malumat verdirat. Şunda hazır tınç hazır kulakta. Anan bayağı kontak bulan adamlar medisinalık yardımga hayrılıp yardım alıp atattır hazır bugün günde. Жакшы. Айтсаңыз эми ошо район аймагында мындан сырткары буга чейин дагы ушундай окуялар болду беле? Кутурмак менен жугузуп алган жандык же болбосо жапайы жандык. Эми былтыры биздин районун аймагында эмес, шаардын аймагында бир келемиш кутуруп катталды. Адам менен контакт болгон ал дагы. Бирок адам дарыланып жакшы болуп кетти. Анан былтыры уксаңар керек ona o Daraylı hükümetine karıştı. Cangir ayında birinci klasının okuyucusu şu kuturmağa kümöndü olup, kaza olgan. Anan andan ilgeri yıldarı bizim rayonumuzda yemin itten çıkan yok bu, başka mallardan ançanınca kattalan uçurlar olgan. Olgan bir ok. Kuturmadan ölgün adam şu bıltırı Daraylı hükümetinde hoş ol bala эми ал лабораторияда диагноз коюлган жокпу? Ошондой күмөндө болуп өлгөнүн учуру катталды. Анан баягы жылыга ушу кутурма оорусуна каршы эмдөө иштерин жүргүзгөндүгүбүздөн бүгүнкү күндө ушу үй жандыктарынын арасында тынч, таза, эч кандай кутурма оорусуна күмөндүү, кутурма оорусу менен ооруган мал катталган жок. Келиңиз ушу үй жандыктарынын арасынан деп калдык. Ушу эмдөө жүргүзгөндө кайсы-кайсы жандыктар үй жандыктардан кутурма оорусун алып жүрүүчүлөр болуп эсептелет ушулар деп санап өтөлүчү, э? Эми үй жандыктардан бизде негизинен ит менен мышык да. Ит менен мышыкты биз жылдыга сөзсүз прививка кылабыз, алдын ала эмдейбиз. Анан кийин бөлүнүп келген неме дагы ошолорго гана ылайыктуу болуп келет бизде вакциндер. Анан кийин жанында экстренин болуп кала турган болсо, биз жогору жактан заявка менен алабыз дагы, калган малдардын түрү менен эмдейбиз. Анан бул жерде дагы бир айтып кете турган неме, бул кутурма менен эми ветеринарлар өздөрү эле күрөшүп жетише албайт. Физически да жетише албайт. Ошон үчүн ушу мал ээлери жардам бериш керек да, ветеринарлык врачтарга. Бир эле учурду айтып өтөйүн, мына биздин ветеринардык врачтар баягы жеке ветеринардык врачтар бир үйгө 2 жолу, 3 жолу, 4 жолуга чейин барган учурлар болуп атат да. Барса үйдө ити болбой калат. Ээ болбосо ээси болбой калат. Анан кийин ошону күтүп отуруп, же болбосо талаага кетип калган болсо талаадан келгиче күтүп отурат. Отуруп анан ит кармаш дагы кыйын. Баягыдай техника безопасностун, коопсуздукту сакташ керек. Анан бир чоңураак адам кармабаса жаш балдар кармай албайт дейди. Ушундай кыйын учурлар болот да, ушуга эл өзү жардам берип туура түшүнүп, баягы жаңыдан ит бакса каттоого алдырып, паспорттарды алып, убагында эмдөөдү алып тура турган болсо, бул кутурма оорусун жоюп эме кылса болот да, жок кылса. Анан кийин жанагындай болуп айткан убакта карма бербей турган болсо, бул өтө коркунучтуу оору. Анан биз менен бирге бул жерде мына негизинен райондук санэпидстанциянын кызматкерлери иштейт, анан кийин медиктер иштейт. Бизге биз аймай бизден малдар алардан адамдан чыккан неме болсо бизге чукул билдирүүлөрдү берет. Биз ошол адамдардын үйүнө барып туруп ошолордун малдарын текшеребиз, иттерин текшеребиз, анан кийин биз аларга жооп беребиз. Ушундай взаимный немелер иштерибиз жүрөт да. Анан онон тышкары мына аңчылык коому менен дагы бирге иш кылабыз, медиктер менен бирге иш кылабыз,
Anan jardam керек болсо мана ички иштер кызматкерлери менен бирге иш кылабыз. Алар да жакындан жардам берет. Ушундай деме менен биргеликте ушу кутурма оорусуна каршы күрөш жүргүзүп атабыз. Жакшы, сиз жогоруда айтып калдыңыз, ит менен мышыктардан жугат депчи. Иттер эми түшүнүктүү паспорт алат, такталат дегендей билдирет керектүү жерге. Мышыктар кандай болуп атат? Алар үйдө бар экенин, алардын дагы алдын ала жалпы саны билинип, такталып, анан ошого жараша иш жүргүзүлөбү? Азыр мына мен айтып атпайм, иттерди каттоо алабыз деп. Ушул иттерге барган убакта эле сурайт да, мышыгың барбы деп. Анан мышык боло турган болсо, мышыкты дагы кошуп эмдеп кететтер. Эмдөө жүргүзүп кетет. Андан тышкары мына бизде баягы жугуштуу эхинококкоз деген оору бар. Акыркы моментте өтө көп неме болуп катталып алып жүргөн эле кыскарууга кетип атат да азыркы мезгилде. Ушул дагы ит менен мышыктан жугат да. Мына ушуну дагы биз ар кварталда барып неме кылып турабыз, дарылап турабыз. Дарылап иттерди, ит мышыктарды. Анан кийин отчетун берип тураттар бизге. Ошол убакта дагы барып каттоо жүргүзөттөр. Может бирөө жаңыдан багып калат. Ооба. Жаңыдан алып келген немелерди ошол барганда дагы каттоо жүргүзөт. Анан ушул адамдардын эмеси эле ушул жаңыдан баккан немелерин сөзсүз түрдө бет врачтарга айтып кайрылып каттоодон өткөрүш керек да. Ушул биздин эмелерибиз. Жогоруда жакшы белгилеп өттүңүз, чындыгында ар бир жаран, ар бир адам өз ден соолугуна күйүп, өз ден соолугуна кам көргөндө, ушу сиздер менен иштешкенде, медицина кызматкерлери менен иштешкенде бир эле кутурма эмес, бардык оорунун алдын алса болот, э? Болот. Мынау бизде ал зоноздук оорулар деп коет да. Жаныбарлардан адамдарга жугатылган оорулар, малдан адамга жугат. Ушулардын алдын алууда жанагындай биргелешип иштеп, эл өз жардам бере турган болсо, мындан жөнлүү кутулуп кетсе болот, тазаланып кетсе болот да. Ошон үчүн эл жакынан жардам бериш керек. Туура айттыңыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз болсо түз эфирдин алкагында кутурма оорусунун коркунучтары боюнча келген коногубуз Бердишев Кучкурбай Дүйшөевич менен биргеликте маектешүүдөбүз. Азыр биз эфир соңуна чыгып калгандыгына байланыштуу Кучкурбай Дүйшөевич, сизге эркин микрофон берели, ушул темага байланышкан айтыла турган ойлор болсо же телекөрүүчүлөргө кайрылуулар болсо айтып жетише алсаңыз болот, э? Мен эми анау мал аман эл аман дегендей ушу элге кайрылуум эле жанагындай жугуштуу ооруларга бирге күрөшөлү, анан элибиз аман болсун, эч качан ушу малдан адамга оору жукпасын, дайыма ушу малдан адамга жугуучу оорулардын алдын алайлы биз, элдин малы көбөйсүн, эл байысын, ошолордун кызматына туруп жүрө берейбиз. Ишиңиздерге ийгилик, сизге ыраазычылык билдирөбүз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз болсо эфир соңуна чыккандыгына байланыштуу сиздер менен коштошобуз. Биз берүүнүн алкагында жогоруда айтып өткөндөй Баткен райондук ветеринардык башкармалыктын башчысынын орун басары Бердишев Кочкорбай Дүйшөевич менен биргеликте кутурма оорусунун коркунучтары деген теманын тегерегинде маектештик. Эгер бул берүүнүн алкагында сиздерге кутурма оорусу тууралуу жеткиликтүү маалымат бере алган болсок, анда биз максатыбызга жеттик. УТРК Баткен телеканалы өз ишин алдын көздөй улатмакчы, а мен болсо сиздер менен коштошомун.